Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай TV каналынын катталуучулары! Бүгүн 14 ноябрь, туугандар, 2024 жыл. Туугандар, биз Жалпак Таш жергесинде, Киров айылындабыз. Буюрса, мына ушул жерде агабыздын мына ушул аты сатууга чыгып атат экен. Буюрса, мына ушул ат боюнча катар маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, жакшы, сындуу, жаш ат издеп жүргөндөр көрөсүздөр. Буюрса, четинен маалыматын алып беребиз. Ассалому алейкум! Валейкум ассалам. Мындарбек, бул ат боюнча катар маалыматын берели. Жашы канча болду аттын? Жаңасы. Жаңы сый болду? Жаңы сый болду. Машалла, мына. Пыштысын да, былтыр пыштысын да алганбыз. Пыштысында да келген. Бирок наркы беркини көрө элек. Жаш. Жаш нерсе. Порода кандай, ака, бул? Породасын точно билбейм. Точно билбейсиз? Буну ушу мынау Кара Кулжадан алып келгенбиз. Негизи ошойдон алып келип эле, ушу минип эле атабыз нарак бераккачы. Жоон экен бирок, а? Жөн нерсе, жакшы нерсе. Караңыздар, жаныбарды көрүп атасыздар. Бою канча чыгат, ака? 1,60 плюс болуш керек. 1,60 плюс чыгып калат дейсиз, а? Жаңасы, жазгы эки асы. Жазга эки асы болот экен. Азыр эми көз өлчөм айтып атабыз да, 1,60 дедиңиз, а? Машалла, мына жаныбар. Буту колу тазабы? Буту колу таза, ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп дейт. Мына, буту колу таза экен. Каарды көрүп да таң калып атсаңыздар керек. Бул жакта каар жаап коюптур, кадимки кыштагыдай эле болуп. Эми палваны келсе, буну үйрөтүп чапса, бул чуркай турган ат. Палваны келсе эле. Бирок бул мындай болгону менен аябай өзү жеңил. Жеңил. Аябай жеңил. Машалла, мына азыр эми семиз мал экен да баягы. Семиз мал. Суу эле экен, а? Суу эле. Чабып кыйнаштын кереги жок, кыйнабайбыз, туугандар. Семиз жылкыны чабып кыйнаштын кажети жок. Жаныбарды көрөсүздөр, өзү мындай басыгынан көрүп эле баа берсеңиздер болот. Ушундай токтотсо, жакыныраак жанынан дагы азыктарын, туяктарын көрсөтүп коелу. Эми мына карда туягы даана эми көрүнбөйт экен, көмүлүп калат экен. Мына, көрүп атасыздар, көкүрөгү дагы жоон. Артыңкы туяктарын дагы көрсөтүп коеюн. Мына, туяктарын көрүп атасыздар. Арттарын. Соорларын дагы, мына, соорун сыңарыңыздар. Соорусудан кайган деп мына ушул атты айтса болот. Жаныбарды караңыздар, машалла. Сыны, сыртын тегеретип көрсөттүк. Эми сынын көрдүңүздөр, сыны жакшы жаныбардын, машалла. Улакка негизи мындай, в общем, чабыл элек, а? Чабыл элек, улак көрө элек болчу. Улак көрө элек, машалла. Бул жаныбардын баасын канчага коебуз, ака? 400 000 деп атам. 400 000, кем болот? Кем болот. Машалла, мына жакшы, жоон, бийик ат издеп жүргөндөргө мына ушул атты көрөсүздөр. 400 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Бул жака бастырып койчу, бурумдарын көрсөтүп коеюн. Анан бурумдарын дагы эки жака. Негизи мындай полный жагында үйрөндү тарбиясы, а? Тарбиясы үйрөнгөн эле, жакшы. Машалла, мына тарбиясы негизинен бүт эле мына минип, бурумдары бүт жагынан эле үйрөнүп, мындай болуп үйрөнүптүр уже жаныбар. Эми суутуп, улакка чабып, тарбиялап, палубаны келишсе эле, жаныбар улакка жарай турган ат дейт. Жүрөк ток бирок, ака? Жүрөгү ток. Үркө бербейт көп нерседен. Вообще үркпөйт. Үркүбөйт, машалла. Жакшы, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Мына ушундай жакшы, сындуу ат издеп жүргөндөр экрандагы WhatsApp связь номерине байланышасыздар. Бүгүн Киров айылында мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.